Саламатсыңарбы балдар, 7-нче класслар өчен алгебра сабагын улантабыз. Бүгенге сабактын темасы бүтүн туйнтмаларды өзгөртүү. Демек балдар, бүгүн сабакта бүтүн туйнтманы көп мүчөгө өзгөртүү, көбөйтүүчүлөргө ажыратуу үчүн түрдүү ыкмаларды колдонуу, бүтүн туйнтмалардын өзгөртүүлөрүн колдонуу темалары боюнча түшүнүк алабыз. Анда өтүлгөн сабакты кайталап көрөлү, туйнтманын маанисин тапкыла. Бул туйнтма сандуу туйнтма деп аталат. Ал эми сандуу туйнтманы чыгарып жообун тапсак, 1.3 кошулган 3.9 бул 5.2 барабар. 7ни 2ге кошуп, аны квадратка көтөрсө 81ге барабар. 7ден 3.4 алып, аны 2ге бөлсөм 1.8ге барабар. 1.2 2.8 кошуп, аны кубка көтөрсөм 64ке барабар. 5ден 3.2 менен 1.8 суммасын кемитсе 0ге барабар. Демек бул сандуу туйнтманын мааниси дагы сан экен балдар. Анда амалдарды аткарыла дейт. Төмөндөгү туйнтма бул кандай туйнтма? Бул тамгалуу туйнтма көрүп атабыз. Демек төмөндөгү туйнтманы аткарып көрөлү. 5а кошулган 1ге а минус 7ни кошолу. Анда 5а плюс 1 менен а минус 7нин суммасы 6а минус 6 экен. Анда 6а минус 6дан 3а'ны кемители. 6а минус 6 менен 3а'нын айырмасы 3а минус 6 экен. Эми буга 5 кошулган 7а'ны кошолу. Кошсо 10а минус 1 болду. Ал эми 10а минус 1ди 2ге көбөйтүп көрөлү. Анда 2ге көбөйтсөк 20а минус 2 чыкты. Бул кандай туйнтма? Бул тамгалуу туйнтма балдар. Анда балдар, туйнтмалар сандуу туйнтма жана тамгалуу туйнтма болушат экен. Ошондой эле бүгүн бүтүн туйнтма жөнүндө түшүнүк алабыз. Бүтүн туйнтма деп эмнени айтабыз? Демек, кошуу амалы менен кошуу, кемитүү, көбөйтүү жана нөлдөн айырмалуу санга бөлүү амалдары менен сандардан өзгөрмөлөрдөн турган туйнтма бүтүн туйнтма деп аталат. Бүтүн туйнтмалар көп мүчөлөрдөн турат же бир мүчөлөрдөн турат. Ал эми y квадрат бөлүнгөн 9 минус 8 y плюс 7 түрүндө туйнтмада бүтүн туйнтма. Мында 9 нөлдөн айырмалуу сан, ошондуктан бул бүтүн туйнтма деп аталат. Ал эми s квадрат плюс 1 бөлүнгөн с минус 1 туйнтмасы бөлчөктүн бөлүмү өзгөрмөнү кармап тургандыктан бул бүтүн туйнтма болуп эсептелбейт. Анда балдар, каалаган бүтүн туйнтманы көп мүчө түрдө көрсөтүүгө болот экенин билдик. Каалаган бүтүн туйнтманы көп мүчө түрүндө көрсөтүүгө болот. Эгерде кашанын алдына плюс белгиси турса, анда кашанын ичине кошулуучулардын белгисин өзгөртпөсө кашаны алып таштап жазууга болот экен. Эгерде кашанын сыртына минус белгиси турса, анда кашанын ичине кошулуучулардын белгисин өзгөртүп, карама каршы белги менен жазабыз. Бир мүчөнү көп мүчөгө көбөйтүү үчүн бир мүчөнү көп мүчөнүн ар бир мүчөсүнө көбөйтүү жана алынган көбөйтүүндөлөр кошуу керек. Башкача айтканда, кашанын сыртында санды кашанын ичиндеги ар бир кошулуучуга мүчөлөп көбөйтүп алынган жыйынтыгын кошобуз. Көп мүчөнү көп мүчөгө көбөйтүү үчүн бир көп мүчөнүн ар бир мүчөсүн экинчи көп мүчөнүн ар бир мүчөсүнө көбөйтүп алынган көбөйтүүндөлөр кошуу керек. Төмөндөгүдөй мисалды карап көрөлү. Туйнтмалардын кайсылары бүтүн болушат? Минус x y квадрат бүтүн туйнтма. А минус 5ти а квадрат минус 5а плюс 25ке көбөйтүү дагы бүтүн туйнтманы берет. Ал эми b квадрат минус b плюс b'дан 1 деген туйнтма бул бүтүн туйнтма болбойт. Себеби бөлчөктүн бөлүмү өзгөрмөнү кармап турат. Андан кийин с бөлүнгөн 11 кошулган с туйнтмасы бул бүтүн туйнтма болуп эсептелет. Себеби 11 нөлдөн айырмалуу сан. Бул туйнтмабыз бүтүн туйнтма болуп эсептелет экен. Анда төмөндөгүдөй мисал карап көрөлү. Туйнтманы көп мүчө түрүндө көрсөткүлө дейт. 2x көбөйтүлгөн x минус 3 алынган 3x көбөйтүлгөн x плюс 5ден туйнтма берилсин. Бул туйнтманы чыгарыш үчүн кашанын сыртында бир мүчөнү кашанын ичинде көп мүчөлөрүн ар бирине мүчөлөп көбөйтүп чыгабыз. 2xти x'ка көбөйтсөк 2x квадрат, 2x минус 3 көбөйтсөк минус 6x, 3x'ти да кийинки каша менен мүчөлөп көбөйтөбүз, анда 3x квадрат минус 15x чыгат. Анда окшош
кошулушуларын жыйнасак, минус x квадрат минус 21x. Кийинки мисалды карап көрөлү. А плюс 7 көбөйтүлгөн а минус 7 минус а минус 3 квадраты. Бул туюнтманы чыгаруу үчүн биз билген эки туюнтманын суммасын, эки туюнтманын айырмасын көбөйтүүнү карап көрөлү. Көбөйт эрежесин колдонобуз. Бул туюнтманы чыгарыш үчүн а плюс 7-ни а минус 7-ге көбөйт үчүн кыскача көбөйтүүнүн формуласын пайдаланабыз. Анда эки туюнтманын айырмасын анын суммасына көбөйтүүдө биринчи туюнтманын квадратынан экинчи туюнтманын квадратын кемитүү керек. Анда а квадрат минус 49 минус а минус 3 квадрат көтөрүү үчүн эки туюнтманын айырмасын квадратынын формуласын пайдаланабыз. Анда биринчи туюнтманын квадраты биринчи жана экинчи туюнтманын эки эселенген көбөйтүндүсү плюс экинчи туюнтманын квадраты. Эми кашанын сыртында минус белги тургандыктан кашанын ичиндеги кошулуучулардын баарды карама каршы белги менен жазылат. Анда а квадрат минус 49 минус а квадрат плюс 6а минус 9. Мында а квадрат жана минус а квадрат белгилери ар башкалганда мунун суммасы 0 болот. Минус 49 минус 9 бул минус 58 берет. Анда ал 6а минус 58 деген жыйынтыкты алдык. Дагы бир мисал карап көрөлү. Туюнтманы көп мүчө түрүндө көрсөт. 4b көбөйтүлгөн кашанын ичине 3b плюс 6 минус 3b минус 5 дагы кашанын ичине 3b плюс 5. Демек бул туюнтманы чыгарыш үчүн кашанын сыртында 4b'ни кашанын ичинде кошулуучулардын баардыгына мүчөлөп көбөйтөбүз. Анда 12b квадрат плюс 24b келип чыкты. Кийинки эки кашаны көбөйтүш үчүн квадраттардын айырмасы формуласын пайдаланабыз. Анда 9b квадрат минус 25 болот. Мында минуска карата кашаны ашсам 12b квадрат плюс 24b минус 9b квадрат плюс 25. Окшош кошулуучуларын жыйнасак 3b квадрат плюс 24b плюс 25. Анда алар теңдештикти далилдеп көрөлү. 5a көбөйтүлгөн кашанын ичине а квадрат минус 8а минус 8а көбөйтүлгөн а квадрат минус 5а барабар минус 3а куб деген теңдештик берилди. Анда бул теңдештиктин сол жагын оң жагына барабарлайлы. Алгач жазып алабыз дагы кашанын сыртындагы бир мүчөнү кашанын ичиндеги көп мүчөнүн ар бирине мүчөлөп көбөйтүп чыгабыз. Анда 5а'ны а квадрат көбөйтсөк 5а куб минус 5а'ны 8а'га көбөйтсөк минус 40а квадрат минус 8а'ны а квадрат көбөйтсөк минус 8а куб минус 8а'ны минус 5а көбөйтсөк плюс 40а квадрат. Мында окшош кошулуучуларын жыйнайлы. Анда минус 40а квадрат жана плюс 40а квадрат суммасы 0. 5а кубтан 8а кубту алсак минус 3а куб келип чыгат. Анда минус 3а куб минус 3а кубка барабар теңдештиктин сол жагы оң жагына барабар болду. Теңдештик далилденди. Дагы бир мисал карап көрөлү. X плюс 1 квадраты минус x минус 2 квадраты барабар 3 көбөйтүлгөн 2x минус 1 деген теңдештик берилсин. Дагы барабардыктын сол жагын жазып алалы, оң жагына барабарлайлы. Алгач x плюс 1 квадраты эки туюнтманын суммасы квадраты. Кийинкиси эки туюнтманын айырмасы квадраты. Ушул эки формуланы колдонуп кашаларды ачабыз. Анда x квадрат плюс 2x плюс 1 биринчи кашада минус кийинки кашаны ачабыз. X квадрат минус 4x плюс 4. Мында минуска карата кашаны ашсам кашанын ичиндеги кошулуучулардын баардыгы карама каршы белги менен жазылат. Анда окшош кошулуучуларын жыйнайбыз. X квадрат минус x квадрат экөөнүн суммасы 0. Ал эми 2x 4x кошсок 6x. 1ден 4ти кемисек минус 3. 6x минус 3 туюнтмасы. Мында 6 дагы 3 дагы 3ке эселүү болгондуктан 3ти кашанын сыртына чыгарам. Анда 2x минус 1 келип чыгат. Анда бул теңдештиктин сол жагы оң жагына барабар экен. Теңдештик далилденди. Демек балдар бүтүн туюнтманы көп мүчөгө өзгөрүп түзүү үчүн алгач кашаларды ачуу эгер кашалар бар болсо. Андан кийин кыскача көбөйтүүнүн формуласын колдонуу эгер ылайык келсе. Ыңгайына жараша окшош кошулуучуларды топтоо. Көп мүчөнүн ар бир мүчөсү стандарттуу түрдө бир мүчө болсо, бул көп мүчөдө окшош мүчөлөр жок болсо, стандарттуу түрдөгү көп мүчө деп аталат. Көбөйтүүчүлөргө ажыратуу үчүн түрдүү ыкмаларды колдонууну карап көрөлү. Көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратуу бул көп мүчөнү эки же бир нече көп мүчөлөрүн көбөйтүүндө көрсөтүү. Башкача айтканда а с плюс а д плюс б с плюс б д
көп мүчөсүндө. Биринчи мүчө менен экинчисин бир топтойбуз, жана үчүнчү менен төртүнчүнү бир топтойбуз. Биринчиден А-ны кашанын сыртына чыгарып, экинчиден Б-ны кашанын сыртына чыгарып, жалпы көбөйтүүчү көп мүчө катары С плюс Д-ны кашанын сыртына чыгарсак, мына ушундай көбөйтүүчүлөргө ажырайт. Демек, балдар, көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратуу үчүн жалпы көбөйтүүчүн кашанын сыртына чыгаруу жолу менен ажыратсак болот. Топтоо жолу менен көбөйтүүчүлөргө ажыратсак болот жана кыскача көбөйтүүнүн формулалары. Жалпы көбөйтүүчүнү кашанын сыртына чыгаруу үчүн эмне кылыш керек? Жалпы көбөйтүүчүнү кашанын сыртына чыгаруу 6x куб плюс 12x квадрат минус 9x тең 3 мүчө берилсин. Мында алгач коэффициенттерин карап көрөбүз. 6, 12 жана минус 9. Бул үчөө 3'кө эселүү. Демек 3'тү кашанын сыртына чыгарабыз. Анда биринчи көп мүчөдө, 6'нын орун 2 калат. Экинчи көп мүчөдө 4, үчүнчү көп мүчөдө минус 3 калат. Эми x өзгөрмөлөрүн карап көрөлү. Мында x куб, экинчиде x квадрат, үчүнчүдө x. Демек x'ти жалпы кашанын сыртына чыгарсак болот. Биринчи кошулуучуда x квадрат, экинчи кошулуучуда x, үчүнчүдө x кашанын сыртына чыкты. Анда 3x'ы жалпы көбөйтүүчү катары кашанын сыртына чыгарсам, кашанын ичинде 2x квадрат плюс 4x минус 3 деген жыйынтыкты алдык. Демек, балдар, топтоо жолу менен кашанын сыртына кантип чыгарыш керек? Бизге ушундай тоюнтма берилсин. Бул тоюнтманын биринчи жана экинчисин бир топтодук, плюс үчүнчү жана төртүнчү бир топтодук. Биринчи каша А'га эселүү болгондуктан А'ны кашанын сыртына чыгарабыз, плюс экинчи каша Б'га эселүү болгондуктан Б'ны кашанын сыртына чыгарабыз. Барабар. Мында С минус Д жалпы көбөйтүүчү көп мүчө болгондуктан, жалпы көбөйтүүчү көп мүчө катары кашанын сыртына чыгарсак, биринчи кошулуучудан А плюс экинчи кошулуучудан Б калат. Демек, топтоо жолу менен да көбөйтүүчүлөргө ажырата алат экенбиз. Кыскача көбөйтүүнүн биз билген формулалары: сумманын квадраты, айырманын квадраты, квадраттардын айырмасы, сумманын кубу, айырманын кубу, кубтардын суммасы жана кубтардын айырмасы деген формулалар менен тааныштык. Мына ушул формулаларды пайдаланып, өзгөртүп, түзүүнү жүргүзсөк болот. Демек, төмөндөгүдөй мисал карап көрөлү. Көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыраткыла. 2а квадрат минус 2b квадрат көп мүчө берилсин. Бул көп мүчөдө 2'ни жалпы кашанын сыртына чыгарсам, биринчи кошулуучуда а квадрат, экинчи кошулуучуда б квадрат калат. Ал эми а квадрат жана б квадрат бул квадраттардын айырмасы, эки туюнтманын квадраттарын айырмасы, эки туюнтманын айырмасын анын суммасына көбөйтүүгө барабар. Демек, 2 көбөйтүлгөн а минус б көбөйтүлгөн а плюс б. Дагы бир мисал карап көрөлү. 50x'тин 5-чи даражасы көбөйтүлгөн y'тин квадраты минус 2x'тин 5-чи даражасы көбөйтүлгөн z квадрат. Мында алгач коэффициенттерин карап көрөлү. 50 жана 2 сандары бул 2'ге эселүү. 2'ни жалпы кашанын сыртына чыгарсам болот. Анда биринчи кошулуучудан 25 калат. 25 жана 2'ни көрсөк 50 болот да. Демек, экинчи кошулуучудан 2'нин ордуна 1 калат. Андан кийин өзгөрмөлөрүн карап көрөбүз. X өзгөрмөсү. Бул жерде да x'тин 5-чи даражасы биринчи кошулуучуда, экинчиде да x'тин 5-чи даражасы, анда x'тин 5-чи даражасын чыгара алабыз. Андан кийин y өзгөрмөсүн карап көрөлү. Y өзгөрмөсү биринчиде бар, экинчиде жок. Муну чыгара албайбыз. Z өзгөрмөсүн карайлы. Z өзгөрмөсү экинчиде бар, биринчиде жок. Муну да чыгара албайбыз. Демек, 2x'тин 5-чи даражасын кашанын сыртына чыгарсам, 25y квадрат минус 1 көбөйтүлгөн z квадрат калды. Z квадратты 1'ге көбөйтсөм, каалагандай саны 1'ге көбөйтсөк, өзү келип чыгат. Демек, 1'ди жазбай эле койсок болот. 2x'тин 5-чи даражасы көбөйтүлгөн кашанын ичине 25y квадрат минус z квадрат. Демек, бул балдар, эки туюнтманын квадраттарын айырмасынын формуласын колдонсом, ушул эки туюнтманын айырмасын анын суммасына көбөйткөнгө барабар. Демек, анда биздин берилген туюнтмабыз 2x'тин 5-чи даражасы көбөйтүлгөн 5y минус z көбөйтүлгөн 5y плюс z жыйынтыкка келдик. Андан кийинки дагы бир мисал карап көрөлү. Көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыраткыла. M куб плюс m квадрат n минус 25m минус 25n. Бул көп мүчөдө биринчи мүчө менен үчүнчүнү бир топтойлу дагы, экинчи менен төртүнчүнү бир топтойлу. Биринчи кашанын ичинен m'ди кашанын сыртына чыгарсам болот. Экинчи кашадан n'ди кашанын сыртына чыгарсам болот. Анда бул жерде m квадрат минус 25 жалпы көбөйтүүчү көп мүчө. Жалпы көбөйтүүчү көп мүчө катары кашанын сыртына чыгарсак, биринчи кошулуучудан m,
плюс экинчи кошулчу, жана n калат экен. Ал эми m квадрат минус 25, бул m квадрат минус 5нин квадраты болгондуктан, m минус 5, m плюс 5 деп кыскача көбөйтүүнүн формуласын пайдаланабыз, m плюс n'ден өзүн көбөйтүп жазып коебуз. Демек, балдар, биз көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө кыскача көбөйтүүнүн формуласын колдонуу менен ажыраттык. Андан кийин көп мүчөнү көбөйтүүчүлөргө ажыратып көрөлү. 18y квадрат минус 60y кошулган 50 деген 3 мүчө берилсин. Бул 3 мүчөдө алгач 18, 60 жана 50 деген сандарынан 2 деген санды жалпы көбөйтүүчү катары кашансыда чыгарам. Анда 9y квадрат минус 30y кошулган 25 калды. 9y квадрат минус 30y квадрат плюс 25 бул кайсыл 2 туюнтманын айырмасынын квадраты. Ойлонуп көрөлүчү. Алгач 9y квадрат бул 3y'тин квадраты. Демек, ал эми 25 5'тин квадраты. А минус 30 болсо, минус 2 көбөйтүлгөн 3y көбөйтүлгөн 5 формула түздөн түз кое алдык. Анда бул формуланы пайдалансак, 2 туюнтманын айырмасы квадратынын формуласын пайдалансак, 2 көбөйтүлгөн 3y минус 5'тин квадраты деген жыйынтыкты алдык. Демек, көп мүчөнү, балдар, биз кыскача көбөйтүүнүн формуласын пайдалануу менен ажыраттык. Андан кийинки бүтүн туюнтмалардын өзгөртүүлөрүн колдонуу дейм. Бизге x квадрат плюс 2'нин квадраты минус x минус 2 көбөйтүлгөн x плюс 2 көбөйтүлгөн x квадрат плюс 4 деген туюнтма берилсин. Бул туюнтмада x квадрат плюс 2'нин квадраты, демек бул 2 туюнтманын суммасынын квадраты. Мына ушул формуланы пайдаланып кашан ачам. Кийинкиси x минус 2 көбөйтүлгөн x плюс 2 бул 2 туюнтманын айырмасын алар суммасына көбөйтүү формуласын колдонам. Анда кыскача көбөйтүүнүн бир нече формуласын колдонуу менен да өзгөрүп түзөөнү жүргүзсөк болот экен. Демек, биринчи кашааны квадратка көтөрсөм, x квадраттын квадраты плюс 2 квадрат көбөйтүлгөн 2 плюс 4 минус кийинки квадраттардын айырмасын x минус 2'ни x плюс 2 көбөйтсөк, x квадрат минус 4 келип чыгат. Ал эми x квадрат плюс 4'ün өзүн жазабыз. Бул жерде x квадрат минус 4 көбөйтүлгөн x квадрат плюс 4 бул дагы эле квадраттардын айырмасына алып келет. Башкача айтканда, 2 туюнтманын айырмасын ошол эле туюнтманын суммасына көбөйтүп атат. Ушул формуланы дагы бир жолу колдоном. Биринчи кашаанын ичин даражага көтөрүп көбөйтүүлөрдү аткарабыз. Анда x'ın 4'üncü derecesi plus 4x kvadrat plus 4 gelip çıkart. Minus kaşağının içinde x kvadratın kvadratı minus 16 olup. Minus kvadrata kaşağını açavuz. Minus kvadrata kaşağını açsak kaşağının içinde koşuluğucular karama karşı belgimine yazılar. Anda bu cerde x'ın 4'üncü derecesi minus x'ın 4'üncü derecesi ökünün summası 0. 4x kvadrat özü yazılar. 4'ü 16'ını koşsun 20. Anda 4x квадрат плюс 20 деген жыйынтыкты алабыз. Анда балдар, окуу китебиңерден 1020-чы көнүгүнү карагыла, бирөөнү чыгаралы, кийинкисин өзүңөр өз алдыңча чыгарып көргүлө. Мында а барабар минус 3'тен 2, б барабар 2'ден 1 деген маанини алганда 3а квадрат б плюс 2а квадрат б туюнтманын маанисин ыңгайлуу жол менен тапкыла дейм. Алгач туюнтманы өзүн жазып алабыз. 3a квадрат b плюс 2a b квадрат. Барабар. Мындан коэффициенттерин карап көрөбүз. Коэффициенттер 3, 2 мындын коэффициенттерин кашаанын сыртына чыгара албайбыз. Аны карап көрөлү. Биринчи кошулуучуда a квадрат, экинчиде a. Демек, аны жалпы кашаанын сыртына чыгара алабыз. Ошондой эле b'ны да кашаанын сыртына чыгара алабыз. Анда биринчи кошулуучуда 3a калат плюс экинчи кошулуучуда 2b калат. Демек, биз туюнтманы жөнөкөйлөттүк. Мына ушул жөнөкөйлөнгөн туюнтмага А'нын жана Б'нын маанилерин коюп көрөлү. А'нын ордуна минус 3'тен 2'ни алып келдик. Б'нын ордуна 2'ден 1'ди алып келдик. Көбөйтүлгөн кашаанын ичине 3 көбөйтүлгөн А'нын ордуна минус 3'тен 2 плюс 2 көбөйтүлгөн Б'нын ордуна 2'ден 1'ди алып келдик. Анда карап көрөлү. 2 менен 2'ни бөлсөк 1, 3 менен 3'ти кыскарсак 1, 2 менен 2 кыскарса 1, анда жыйынтыгыбыз минус 3'тен 1 көбөйтүлгөн кашаанын ичинде минус 2 плюс 1. Минус 2 плюс 1 бул минус 1'ди берет. Анда минус 3'тен 1 минус 1'ге көбөйтсөк, терс санды терс санга көбөйтсөк, оң сан келип чыгат. Демек, биздин туюнтмабыздын жообу а минус 3'тен 2, в барабар 2'ден 1 болгондо 3'тен 1'ге барабар болот экен.
Андан кийин окуу китебиңерден 1090 номерди карап көргүлө. Мында 2n плюс 3 көбөйтүлгөн 3n минус 7 минус n плюс 1 көбөйтүлгөн n минус 1 туюнтмасы каалаган бүтүн n'ди 5ке бөлүнөбү дейт. А дегенде чыгаруу үчүн туюнтманы жөнөкөйлөтүп алалы. 2n плюс 3'тү 3n минус 7ге көбөйтөбүз. А дегенде 2n'ди 3n'ге көбөйтсөм, анан 2n'ди минус 7ге көбөйтөм, 3'тү 3n'ге көбөйтөм, андан кийин 3'тү минус 7ге көбөйтөм, минус n плюс 1'ди n минус 1'ге көбөйтүш үчүн 2 туюнтманын айырмасын, алар суммасына көбөйтүүдө 2 туюнтманын квадраттарынын айырмасы деген формула келип чыгат. Түздөн түз эле ордуна койсом, бизде а'нын ордуна n, b'нын ордуна 1, анда n квадрат минус 1 квадрат экен. Эми туюнтмада көбөйтүүлөрдү аткаралы, кашанын сыртына минус болгондуктан каша минус карата кашаны ачалы, анда биздин туюнтмабыз төмөндөгүдөй жыйынтыкка келет. 6n квадрат минус 14n плюс 9n минус 21 минус n квадрат плюс 1. Мында балдар, 6n квадрат минус n квадрат бул 5n квадратты берет. Минус 14n плюс 9n дагы минус 5n'ди берет. Минус 21 плюс 1 бул минус 20. Экөөнүн белгиси ар башка, чоңунан кичинесин алып, модулу чоңдон модуль кичинесин алып, модулу чоңдон өзүн жазам, демек минус 20. Анда биздин алынган туюнтмабыз 5ке эселүү туюнтма экен. 5ти жалпы көбөйтүүчү катары кашанын сыртына чыгарсам, кашанын ичинде n квадрат минус n минус 4 калды. Демек балдар, 5ке эселүү көбөйүп тургандыктан бул туюнтмабыз 5ке бөлүнөт экен. Анда балдар, окуу китебиңерден ушул мисалга окшоштуруп, кийинки салдарын чыгаргыла, эреже, формулалар дагы бир сыйра кайталап жаттагыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат, саламатта болгула.